Hadi gel hadi. Gel acılla. Бектай айылынын тургуну Мирлан Кевекчиев 10 жылдан ашык убакыттан бери кулпунай өстүрүп, киреше табуунун ыгын тапкан. Учурда неберелери менен отоо иштери менен алек. Дыйкан 25 соттуктан турган 2 аянтта кулпунайдын Виктория сортун өстүргөн. Чакан жер тилкеден алган түшүмүн май айынан баштап суук түшкүчө терип сатат. Бул Виктория деген сорт жазында майдын айында бышып баштайт. Июндун 15-ине чейин бышат. Анан бир ай эсилет. Yıldan yine kayra başlatan zambaraske gün soğuk düşkünce biri öğret. Bir cumada bir soğuk tuş gerek. Çöğüsüz, çöğüncü tuş gerek. Kulaşıma bir yılkı, birinci yılkı uğrayacağım. Taptaza kudaya şuur. Şimdi bana menet, benim özüm klientlerim var, üzerine hap geçecek gelip. 20 çaka terem bir, 30 çaka terem bir. Ben birinci uğrayacağım da bir 150 bin de kılıp koydum akça, kudaya görse. Кулпунай өстүрүү кирешелүү бизнес болгону менен түйшүгү да ошого жараша. Аны убагында сугарып, түбүн жумшартып кам көрсө жемишин бербей койбойт. Чүй аймагынын көпчүлүк тургундары сыяктуу Алия Жаманкулова дагы кулпунай өстүрүүнү колго алган. Анын айтымында шарт түзүлсө, жергиликтүүлөр кышында дагы экологиялык жактан таза мөмө жемишти өстүрө алышат. Ушу бизде азыр мүмкүнчүлүк жок болуп атат. Айыл өкмөтү Кудай бирсе жардам берсе, биз кышында дагы теплица менен өстүрткөнгө эме кылат элек. Ушу бизде шарт жок болуп атат да теплицага. Теплица кылсак, балким ошо дыйканчылыктар кышында да сатсак өзүбүздүн мээнетибиз менен мындай таза клубникалар сатсак аябай көп болот эле, жакшы болот эле деп ойлойм да. Чакан аянтта кулпунай өстүргөн жергиликтүүлөр сезон убагында 150 миң сомдун тегерегинде киреше табышат. Буга чейин дыйкандар түшүмүн базарга алып барып өткөрүп келишкен. Эми болсо мөмө жемишти дүңүнөн алган ишкерлер айылдарды үймө үй кыдырып алып кетишүүдө. Көн эсе кымбат эле болду. Жакшы эле болду. 250-300 сомдон дүң баада өткөрөбүз. Былтыр болсо 180-200-дөн 150-дөн да болуп калган быйыл. Жакшы, буйруса. Алуучулар көпчүлүгү үйдөн келип алып кетишет. Казакстандан да келишет, Карабалтанын баардыгы келишет, орустар да, кыргыздар дагы, уккандардын баары ушу айылда Бектайда жакшы деп келип короодон алып кетишет да. Биринчи сөзсө түйүмүшат. А буга фартук удобный дейт да мындай. Колду кадып кармабайт. Жергиликтүүлөрдүн дагы бири Автандил Алиев 15 соттук аянтта малина өстүрөт. Көп жылдык бадал түркүмүнө кирген өсүмдүккө суроо талап жогору. Ага жараша баасы дагы арзан эмес. Малинанын түшүмүн сатуудан түшкөн каражатка үй салып, балдарды чоңойтуп жатам дейт дыйкан. Мурунку жылы 50-60 сом болсо, быйыл 90 сом, 100 сомдон өйдө болду да. Негедир билбейм, ошо наоборот збыт көп бар, анткени өткөндө бизге айтышты, Россияга чейин кетип атат депчи биздин товарлар. Клубника, малина ушулар Казакстан, Россия талап болот. Бир мени кылганда, мисалы, расход деле кетпейт да, өзү отобуз, өтүп жылабыз. Баягы расход дегенде киши адамдарга төлөп бергенибиз болбосо, калган баарын өзүбүз кылабыз. Мисалы, ушул жерден таза 150 миң, 200 миңге чейин тапса болот. Талдыбулак айыл аймагынын тургундары кулпунай, малина өстүрүп, пайда табуу ыкмасын жолго коюп алышкан. Алар жер тилкелерин 5 миңден 10 миң сомго чейин ижарага алып иштетишет. Ысыгыраак келгендиктен клубниканы көбү айдашат. Мисалы Бектай айылыбыз бүткө өйдөкү эки айыл караганда ылдыйраак болуп, бүткө ысык жерин да таштакыраак келет кыртышы. Ошол себептен клубникалар абдан жакшы өсөт. Бул айылыбызда 90%нен көбү клубника айдашат. Короолоруна, талааларга чейин айдашат. Жайыл районунда бүгүнкү күндө кылкандуу дан эгиндерин жыйноо дээрлик аяктады. Дыйкандар учурда мөмө жемиш жана бакча өсүмдүктөрүнүн түшүмүн жыйноо менен алек. Райондо мөмө жемиштин түрлөрү дал ушул айыл аймакта көп өстүрүлөт. Бул өсүмдүктөр болсо өзгөчө предгорный зонада тоо этекти айыл өкмөттөрүндө жайгашкан Сары Булак, Сосновка, Талды Булак жана Кызыл Дыйкан айыл өкмөттөрүндө. Өзгөчө бул өсүмдүктөр Талдыбулак айыл аймагында, Бектай Бөксө жол айылында болуп эсептелет жана Сосновкада. Өзүңүздөр жана күбө болуп кеттиңиздер, бүгүнкү күндө дыйкандарыбыз короолорунда, үлүш жеринде сээп алып, түшүмүн өткөрүп, оокатын кылып атышат. Талдыбулак айыл аймагында өстүрүлгөн мөмө жемиштин түрлөрү акыркы жылдары кошуна өлкөлөргө экспортталууда. Ошондой эле аларга ата мекендик рынокто суроо талап жогору. Мунун сыры катары жергиликтүүлөр биздин өсүмдүктөр экологиялык жактан таза жана ден соолукка пайдалуу дешет. Автандил Бактыбеков, Күмүшбек Куттубеков, СТВ.